Жогорку кеңештин депутаты менен генералдын сүйлөшүүсүн тыңшагысы келген ким? Кече 7 февраль күнү Бишкек шаарында жайгашкан Обама кафесинен Жогорку кеңештин депутаты Каныбек Иманалиев менен генерал Талант Исаевдин сүйлөшүүсүн тыңшаган атайын аппарат журчок табылган. Эл өкүлүнүн айтымында Талант Исаев жана парапсихолог Мелис Карбеков болуп чогуу тамактанышкан. Тамактанып бүткөн соң Талант Исаев стол астынан сөз тыңшоочу аппарат журчок таап алган. Биз тамактанып бүткөн соң чыгып бара жатканбыз. Бир убакта Талант Исаев биз тамактанган столдун алдынан сөз тыңшоочу аппарат таап алганын айтты. Мен Аида Салянованын сотуна шашып жаткандыктан кетип калгам. Талант Исаев кафедеги видео көзөмөл аркылуу ким бул аппаратты койгонун териштирүү үчүн калган. Журчокту кафе кызматкери коюптур. Ал баланы милиция алып кетти деп айтышты, деди Каныбек Иманалиев. Ошондой эле эл өкүлү саясатчылардын сөзүн тыңшоо УКМКнын гана колунан келиши мүмкүн деген күмөн саноосун айтат. Депутаттын мындай пикирине генерал Талант Исаев да кошулат. УКМКнын иши экенинен күмөнүм жок. Биз сөз тыңшоочу аппаратты койгонго кафенин кызматкерин суракка алганыбызда, ал сакалчан бир бала келип аппаратты коюп койчу деп суранганын айтты. Эми коюп кой десе эле кое бербейт да. Бул кафе УКМК менен кызматташып келгени билинип калды. Ал эми сөз тыңшоочу аппаратты койгон баланы милиция кызматкерлери алып кетти. Бирок алар бул ишти аягына чыгарышпайт, деди Исаев. Ошондой эле Талант Исаев тиешелүү органдар иниси Канат Исаевдин туулган күнүнө келип чыгайын десе да киргизишпей, артынан аңдып жүргөнүн кошумчалайт. Аңдыса аңдый берсин. Ансыз деле баскан турганымды аңдып жүрүшөт. Бирок ал жерде саясат тууралуу эч кандай сөз болгон эмес. Биз болгону Каныбек Иманалиев, Мелис Карбеков болуп чогуу тамактанганбыз, деди Талант Исаев. Эгер чын эле бул иште укук коргоо органдарынын кулагы чыга турган болсо, укук коргоо органдары бул мамлекеттин жазалоо куралы эмес. Ал жарандардын коопсуздугун камсыздоо чөйрөсүндөгү социалдык кызмат көрсөтүү болуп саналат деп жазылган мыйзамдарыбызды кайда катабыз. Бирок мунун баары кооздук үчүн жазылып сөз түрүндө гана калабы. Бүгүн эл өкүлдөрүнүн, генералдардын баскан изи аңдууга алынып жатса, анда карапайым калктын коопсуздугу, улуттун коопсуздугу жөнүндө кеп кылуунун кереги барбы деген суроо жаралат. Жогорудагы болуп өткөн окуя Кыргызстанда коопсуздук маселеси кимдир бирөөнүн колунун учунда турганына дагы бир далил деп айтсак болот. Булак Каганат.